инсульт эми бул заболевание головного мозга деп коет, сосудтар менен байланышкан. Инсульттун үч түрү бар. Геморрагический деп жана кан тамырлар жарылып кеткенде, ишемический деп жана кан тамырлар тромбоз менен кошулуп калганда, ана смешанный болот, анда геморрагический да, ишемический да экөө тең болот. Себептери гипертонические болезндерде, атеросклероз мозговых сосудов, травмадан болуп чыктымал. Ана көбүнчө ошол жана возрасттагы адамдарда холестерин көп болуп, травматический болезндерде көп болгонуна байланыштуу ошо эгерде мозговый сосудтарда пайда болсо, анан ишемический инсульт же геморрагический болот. Эми жаштардын арасында өтө көп эмес, бирок кездешет. Жаштардын мында инсульттун пайда болушунда жана стресс, нервный стресстер дагы группа рискага кирет. Анан кийин ошол азыр жаштардын баары эле социалдык жактан баягы сайтерсайсында да баарысы жумуш менен обеспечивать этилген эмес. Көбүнчөсү ошо ар кандай жумуштарды иштеп жашоодо да кээде кыйынчылыктар болот, стресстер болот, ошондо адам дагы пайда болушу ыктымал да. Спазм сосудов деп коет. Ошо инсультту алдын алып эрте дарылоого жардам берсин деп атайын Минздравтан моундай тест иштелип чыккан. Мына биринчи ушул кыздар менен ушул тест боюнча эме жумуш алып барабыз. Мына сокку деп коет. Мына мындай чечкилегенде сысы сүйлөө, адам биринчи сүйлөй албай калат, так сүйлөй албай калат. Экинчиси ооз жана бир жактын оозу кыйшаят, бети кыйшаят, оозу кыйшаят. Анан көрүү, көрүүсү бузулат, кыймыл, колдорун көтөрө албайт, буттарын кыймылдата албай калышат. Анан ошондой тиги белгилер пайда болсо 4-5 сааттын ичинде биз медициналык жардам көргөзүп калышыбыз керек да. Биздин эмебиз мөөнөтүбүз 4-5 саат. Үйдөн медициналык толук кандуу жардам эч ким бере албайт. Эми мунун причинасы өзү эле айтып турбайбы, кан тамыры жарылып кетсе кандай кылат алар? Же болбосо тосулуп калса, колдон келишинче булар дагы скорый помощту күтүп отура бербей, батыраак эмеге больницага доставка жасаш керек. Тиги кан тамыры жарылып кеткен убакта кыймылдатканда ого бетер кан көбүрөөк кетип калат да, мээге сиңип калат да. Анан эми баары кыймылдатпаш керек, ооруканага эртерээк алып келгенге аракет жасаш керек да. Көбүнчө диетаны сакташ керек, күчтүү тамактарды көбүнчө жер жемиштерди жеп, жеңил тамактарды жеш керек, тузду да азыраак пайдаланыш керек, алкоголь вообще болбойт. Оор жумуштарды жасабаш керек. Анан буларда көбүнчө кошумча оорулар болот да, жүрөк оорулар, давлениялар, ошолорду доктурга бат-бат көрүнүп, врачтын берген режимин сакташ керек да. Микроинсульт деген мээ азыраак жабыркайт, ал эми обширный деп коет, анда көбүрөөк оор акыбалда болот. Былтыр биз годовой отчетто 60 деп годовой отчетто бергенбиз, анын ичинен 11 жаңы кармады депчи. Анан быйылкы жылга алганда быйылкы жылга 17 болуптур, значит рост берип атат 6. Алдын алуу жанагы инсультту чыкырган оорулардын алдын алыш керек. Мисалы үчүн 40-50 жаштан өткөндөн кийин жана канды сүйлткан дарыларды иштеп биз беребиз, ошону такай ичиш керек. Давленияны бир калыпта кармаш керек, жер жемишти көбүрөөк жеш керек, анан кыймыл аракет.